17-май 2023-жыл. Мен, Беккелдиев Ташболот, Ош областынын Ноокат районунда катардагы мугалиммин. Ушул Чүй облусунун Жайыл районунун Кочкор Ата шаарындагы Жайыл Ата коомдук фонду тарабынан уюштурулуп аткан 2023 сынакка катышууну чечтим. Ынтымактуу таланттар бирикмесинин мүчөсүмүн. Өзүмүн ушу Жайыл Атага арналган 10 ылайыкташтырган ырымды сунуштамакчымын. Коргогон кыргызымды аскалгы тоо, тең келбей бабабызга эч кандай жоо. Түндүк, түштүк Чүйдөгү элин сактап, Жайыл баатыр тургандай урабас тоо. Кыргыз деп аябастан жанын берген, элинин эркиндигин сактап келген. Жайыл бабам, эрдигиңдин үзүрүнөн урпактарың жашоодо жеркенен. Калтырган насааттарың аткарылып, элимдин чек арасы бек сакталып, кыргыз барда түбөлүк жашай берет Жайыл баатыр атабыз сыймыкталып. Ураны Манас, Манас, Жайыл баатыр, дүйнөлүк түрк элдерге дайым баатыр. Душманын жеңип келген эрдик менен, Манастап уран салып Жайыл баатыр.